9 май улуу жеңиш майрамына карата Борбор калабыз Бишкек шаарындагы Дөлөн Өмүрзаков атындагы Борбордук стадионунда Дөөлөт курулуш компаниясы Сыймык Бейшекеев менен биргеликте элге концерттик шоу программа тартуулады. Концерттин жүрүшүндө келген коноктор үчүн лотерея ойнотулуп, анда үй тиричилигине керектүү буюмдар жана 50-70-100 миң сомдук сертификаттар коюлду. Жыйынтыгында лотереянын бактылуу жеңүүчүлөрү уткан байгелерине ээ болушту. Ал эми эң башкы байге Бишкек шаарынан 1 бөлмөлүү батирден сертификатын Дордой конушунун кичинекей тургуну Аруке Абылкасымова утту. Мындай ийгиликтүү жеңишти күтпөгөн Арукенин чоң апасы Шербет Кошназарова кубанычында чек жок экенин айтып өттү. Жалпысынан концертте ойнотулган лотереялык билеттер ачык айкын өткөнүн эл өзү баамдады. Квартира 9 май Бишкек шаары 2022 жыл сааттын чебеси туптура 8-ден 29 мүнөт өттү. Азыр 8-ден 30 мүнөт өткөндө бир бактылуу инсан квартиранын ээси болот. Ал ким болот десеңиздер, аны бир гана Кудай билет. Токтотот көрдүңүздөр, бүт билеттер кандай аралашты. Эмесе атын ким? Сайкал. Алгач мындай кылбайлы. Бардыгы калыс ачык өтүп атканда көп болуп атасыздар да. Эгерде ишенип атам дегендер бир катуура кол чаап коюңуздар. Мынакей. Жалпы элдин ишеничи камерага Бисмилlah. Крупный план. Көрүнөт көрмөй атам, мен бир окуп коюн, аксакалдар мага жактыра келиңиздер. Абылкасымова Аруке! Абылкасымова Аруке! Квартира ээси түркүрөгө болчоолар! Урматтуу көрүүчүлөр, туура болду, көзүңүздөр көп болдуңуздар, Биз мына бул жакта турдук. Бардык нерсе так калыс, Кудайдын алдында жана 1000 сом кол чаалар сайкал. айрыбыздын алдында дагы таза калыс өттү. Дөөлөт курулуш компаниясы жашасын ар дайым! Ура! Квартира ээси түркүрөгө